Саламатсыздарбы, менин каналымдын көрүүчүлөрү! Мен сиздерге бүгүн Кыргызстанда иштеп жаткан, тармактык багыт боюнча иш жүргүзгөн Refresh Life компаниясы тууралуу кыскача маалымат берүүнү чечтим. Refresh Life компаниясы 2017-жылы 7-июлда Кыргыз Республикасынын Министерство юстициясынан каттоодон өтүп, официалдуу түрдө өз ишин баштаган. Компаниянын негизги инструменти болуп Советтер Союзу мезгилинде 50-жылдардан 1990-жылдарга чейин фармакология багытына өз салымын кошкон улуу окумуштуу врач, фармаколог, химик, биолог, медицина илимдеринин доктору, профессор, академик Арстанбек Алтымышевдин рецепти менен даярдалган продукцияларды жайылтуу багытында иш жүргүзөбүз. Компания бүгүнкү күндө Арстанбек Алтымышевдин рецепти менен даярдалган 80ден ашуун продукцияны элге сунуш кылууда. Продукциянын негизги компоненти болуп бал, мумиё жана Кыргызстандын бийик тоолорундагы өскөн дары чөптөрдүн курамдарынан турган табигый дарылар, биомайлар, кремдер, мазьдар жана ротакандар кирет. Продукцияларга кыскача токтоло кете турган болсок, компания балга дары чөптөрдү кошуу аркылуу даярдалган 25тен ашык продукция менен иштейт. Ошондой эле биздин тоолордон алынган мумиёлорду жогорку технологияда тазалоо менен алынган жана ага дары чөптөрдү кошуу аркылуу даярдалган жети түрдүү мумиё продукциялары менен иштейт. Ошондой эле дары чөптөрдөн даярдалган бир топ настойкалар, 20дан ашык настойкалар. Ошондой эле бул жерде азыр колубузда жок, азыр данный время, бирок складыбызда бар сироптор, чөптөрдөн даярдалган бальзамдар түрдүү. Мына ушундай 80дей продукция менен иштейбиз. Баардык продукция Арстанбек Алтымышевдин мезгилинде эле, Советтер Союзу мезгилинде булар патент алып, сертификациядан өтүп, баардык продукциянын лицензиясы бар. Демек, продукцияны өндүрүү дагы абдан грамотный жолго коюлган да. Арстанбек Алтымышевдин убагындагы лаборатория азыркы күндө момундай кичинекей заводко айланган, жаңы технологиялар менен жабдылып, мына күн өткөн сайын кеңейүүнүн, чоңоюунун алдында турат. Компания, биздин Refresh Life компаниясы ушул Арстанбек Алтымышевдин ден соолукка пайдалуу продукцияларын элге жайылтуу менен абдан активдүү. Мына азыр жумушун баштап иштеп аткан мезгили. Компаниянын азыркы күндө партнерлорунун саны дагы өсүүдө. Анан эң негизгиси бул жерде биздин продукциянын уникалдуулугунда сөз бар да. Себеп дегенде, ар бир продукция өзүнчө ден соолукка пайдалуу. Ар бир продукция биздин организмибиздин түрдүү бөлүгүнө багытталып иштелип чыккан да. Анан кийин көпчүлүк продукциялардан айырмаланып, биздин продукциянын составында бал болгондуктан, бул организмге сиңимдүүлүгү 100% болуп эсептелет да. Дары чөптөр, маселен, 2000, 3000 метр бийиктикте алынып, алар өзү эле бир дарылык сапатка ээ болгон болсо, аны балга кошкон учурда ал андан дагы күчтүү дары продукциясына айланып калат экен да. Ошондуктан биздин продукцияларды биз БАДылардын катарына кошпойбуз. Бул ден соолукту чыңдоочу, орус тилинде айтканда, лечебно оздоровительный продукт болуп эсептелет да. Анан ошол бал организмге сиңимдүүлүгү жакшы болуу менен бирге эле организмди узак убакытка өзүнүн касиетин, сапатын, баягы дарылык сапатын сактап берет экен. Мына ошондуктан бул балга дары чөптөр кошулган продукцияны пайдалануу ар кандай дары продукцияларын пайдалангандан дагы бир топ эсе жогорку эффективдүүлүккө ээ экен. Ал эми мумиё бул. Мына жакынкы убактарда эле, 2016-жылдарда Япониянын улуу окумуштууларынын изилдөөлөрү далилдегендей, Орто Азиядагы, ошонун ичиндеги Кыргызстандын тоо кыркаларындагы мумиолордун дарылык сапаты ден соолукка абдан жогору экен да. Анан дагы бир нерсени айта кетишибиз керек: бул Арстанбек Алтымышевдин технологиясы менен жогорку деңгээлде тазаланган мумиолор колдонулат. Бул мумиолор 30-32 градус температурада тазаланылып алынат. Эгерде ушул температурадан жогорку деңгээлде тазаланып алынган мумио боло турган болсо, анда анын аты эле мумио болбосо, ал эми касиети, дарылык сапаты жок болуп кетет да. Ошондуктан Арстанбек Алтымышев мумиону абдан изилдеп, ошондой төмөнкү температурада тазалап, анан ага дары чөптөрдү кошуу менен бирге абдан мындай ден соолукка уникалдуу продуктыларды даярдаган. Ошондой эле бизде мына чөптөрдөн даярдалган настойкаларыбыз бар, 20дан ашык түрү менен иштейбиз. Булар дагы ошол бийик тоолуу, 2000, 3000 метр бийиктиктеги чөптөрдөн, ошол чөптөрдүн гүлдөрүнөн, жалбырактарынан, тамырларынан алып даярдалган. Ар бири өзүнчө мындай ден соолукка пайдалуу, абдан жогорку сапатта. Булардан 5 тамчы, 10 тамчысы эле абдан күчтүү эффективдүүлүккө ээ да. Ошондой эле бизде мындай биомаслолорубуз бар. Мына фитонген деген майыбыз бар, мына ала арча деген биобальзамыбыз бар. Бул жүрөккө, гипертониктерге, давлениясы көтөрүлүп жүргөн адамдарга абдан жакшы берет. Мына можжевельное масло, бул кадимки эле арчанын майы, бул дагы ден соолукка абдан пайдалуу. Андан сырткары мына бизде ротакандарыбыз бар. Ооз көңдөй жарылып, ушундай проблемалар болгон учурда буларды ошо пайдалансак болот. Мына ушундай абдан эмне продукцияларыбыз абдан уникалдуу. Анан биздин универсалдуу продукциябыз бул аарынын прополисинин настойкасы болуп эсептелет. Бул тууралуу мен отдельный өзүнчө бир токтоломун. Анан биздин компания ушундай грамотный түрдө, грамотный иштеп аткат. Биздин өзүбүздүн абдан жакшы иштелип чыккан каталогубуз бар. Бул каталогдо ар бир өсүмдүктөрдүн, ошол мына курамына кирген өсүмдүктөр тууралуу кыскача маалыматтар, аннотациялар берилип, ал чөптөрдүн кандай касиети бар ден соолукка, мына ушуларды дагы киргизип туруп, абдан жакшы иштелип чыккан. Компаниянын ар бир продукциясын пайдалануу аркылуу биз ден соолугубузду чыңдоо менен бирге эле киреше табуу, акча табуу мүмкүнчүлүгүнө дагы ээбиз. Refresh Life компаниясы тармактык бизнес багытында иштеп аткан, Кыргызстандын өзүндө өндүрүлгөн продукцияны жайылтуу багытында иштеген жападан жалгыз компания болуп эсептелет. Азыркы күндө бир эле ушул Кыргызстандын ичинде, кыргыз элине гана сунуш кылбастан, дүйнөлүк деңгээлге чыгуунун алдында турабыз. 2018-жылы ноябрь айларында Таможенный союзга кирген, Евразиялык экономикалык союзга кирген мамлекеттер Россия, Казакстан, Белоруссия, Армения мамлекеттери менен келишим түзүлүп, биз продукцияны ал таможнядан өткөрүү маселелери чечилип, биз ошол жерлерде, мисалы, Россияда, Казакстанда, Арменияда, Белоруссияда өзүбүздүн официалдуу офистерибизди ачып иштөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болдук. Мындан сырткары келишим негизинде биздин продукцияны жактырып иштешебиз деген мамлекеттердин баардыгы менен биз бирге иштешүүгө даярбыз. Refresh Life компаниясы Кыргызстанда, ошо Кыргызстандагы өндүрүлгөн продукция менен иштеп жаткандыктан, мамлекеттик деңгээлде дагы колдоого ээ. Refresh Life компаниясы Кыргыз Республикасынын соода өнөр жай палатасынын дагы мүчөлүгүнө кирип иш жүргүзүүдө. 2018-жыл ичинде компания бир топ эл аралык ярмаркаларга, көргөзмөлөргө өзүбүздүн продукциябызды сунуш кылып, эл тарабынан колдоого ээ болду да. Анан бизге мына алыскы мамлекеттерден дагы адамдар кайрылышып, биздин продукция жөнүндө маалымат алган ар бир адам кайрылып, пайдаланып көрүүгө абдан кызыккандар көп. Ошондуктан, урматтуу кыргыздар, сиздер дүйнөнүн кайсы бөлүгүндө жашасаңыздар дагы, иштеп аткан болсоңуздар дагы, биздин ушу Кыргызстанда, Бишкек шаарында иштеп жаткан Refresh Life компаниясы менен мен аркылуу байланышка чыгуу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Менин телефон номерим +996 700. 8 39 72 39. WhatsApp номерим +996 773 690 355. Айнура деп кайрылсаңыздар, мен сиздерге ар бир продукция жөнүндө кенен маалымат бере аламын. Кыскача мына биздин компания тууралуу мен сиздерге ушундай кыска маалымат бердим. Ал эми ар бир продукция боюнча өзүнчө анонс дагы берилет.